кайрат примбердиевдин илон маскка кайрылуусу сынга кабылды кыргызстандык ырчы кайрат примбердиев соцтармактагы баракчасы аркылуу дүйнөдөгү эң бай адам деп эсептелген миллиардер илон маскка кайрылуу жасады ырчы твиттердеги баракчасына илон маск балким сен кыргызстанды сатып алып жаңылайсың деп жазган буга чейин миллиардер илон маск твиттер компаниясын кырк төрт миллиард долларга сатып алганы кабарланган ал эми ырчынын бул сөзү соц тармакта кызуу талкууга алынып катуу сынга кабылды айрымдар ырчынын бул сөзү үчүн жоопкерчиликке тартылуусу керек деп эсептейт дагы бир башка пикирлерди примберзиев саясий персона болбогондуктан тамаша катары жазган деп билдирүү калтырышууда булак марал фм президент садыр жапаров башкы прокуратурага сурак берип чыкты бул тууралуу көзөмөл органдан билдирди маалыматка караганда өлкө башчы эки миң онунчу жылдагы июнь окуясы боюнча күбө катары суралды белгилей кетсек буга чейин ушул эле окуя боюнча укмк башчысы камчыбек ташиев сурак берип чыккан эки миң онунчу жылы өлкөнүн түштүгүндө төрт жүздөн ашуун адамдын өмүрүн алган июнь коогалаңына быйыл он эки жыл болот расмий маалыматтар боюнча бул каргашалуу окуяда төрт жүз кырк алты адам каза болуп эки миңге чукул жаран ар кандай жаракат алган элүү жети адам дайынсыз жоголуп он тогузу бүгүнкү күнгө чейин табыла элек массалык башаламандыкка байланыштуу жүздөн ашуун адамга издөө жарыяланган булак спутник kg төртүнчү класстын окуучусун сабаган окуучу милиция апасына айып салды интернетте бир кыз экинчисин сабап жаткандагы видео тарады бул боюнча октябрь райондук ички иштер башкармалыгынан маалымат беришти он сегизинчи апрелде саат жыйырма үч он беш чамасында бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын жүз эки кызматына үчүнчү балдар ооруканасынан эки миң онунчу жылы туулган кыз жарааттар менен түшкөнү кабарланган ал жерге барган милиция кызматкерлери окуучу кыздын төртүнчү класстын окуучусун сабаганын аныкташкан кыздын апасы милицияга арыз жазган аталган факты каттоого алынып тергөө жүрө баштаган күбүө катары эки миң он биринчи жылы туулган кыз апасы менен чакыртылып көрсөтмө берген ошондой эле кыздын апасына бир миң сом айып салынган булак сереп kg быйылкы сезондо тапкан каражатыңарга дароо саркынды суу тазалоочу жайларды салгыла бул тууралуу президент садыр жапаров кол койгон жарлыгына байланыштуу соц тармактагы баракчасына билдирүү жарыялады алдын ала эскертип коеюн 2023 миң жыйырма үчүнчү жылдын биринчи январынан тартып ысык көлдүн айлана тегерегиндеги пансионаттардын эс алуучу жайлардын саркынды сууларды тазалоочу жайлары жок болсо алардын иштөөсүнө тыюу салынат ошондуктан быйылкы сезондо тапкан каражатыңарга дароо саркынды суу тазалоочу жайларды салгыла бир топ пансионаттардын ээлери уюшуп бир эле саркынды суу тазалоочу жай салып анан туташтырып кошуп алсаңар туура болот деп ойлойм бул боюнча мам курулушка тапшырма бердим уюштуруп берет деп жазылат президенттин билдирүүсүндө булак сереп кg саясатчы акматбек келдибеков башкы прокуратурага сурак берип чыкты бул туурасында өздүк булактар билдиришип ал күбө катары сурак берди маалым болгондой келдибеков эки миң онунчу жылдагы июнь коогалаңы боюнча суракка чакыртылган буга чейин укмкнын төрагасы камчыбек ташиев дагы эки миң онунчу жылдагы июнь окуялары боюнча күбө катары сурак берген ал эми бүгүн жыйырма жетинчи апрелде президент садыр жапаров дагы ушул окуя боюнча башкы прокуратурага сурак берип чыккан булак супер kg орусия президентинин администрация башчысынын орун басары дмитрий казак өткөн жумада кыргызстанга келип кеткени маалым болду бул тууралуу азаттыктын бир нече ишенимдүү булагы ырастады Қазақтың бұл сапары туралы бишкек да москва да расмий маалымат тарата елек. Азаттық президент садыр Жапаровтың басма сөз қатшысыменен байланышып комментарий ала жоқ. 19 апрелде темиров каналы манас эл Аралық аэропортуна орусияның атайын қызматына таандык болушу мүмкіндеген. деген эй н кырк сегиз учагы алтынчы апрелде конуп сегизинчи апрелге чейин турганы тууралуу маалымат жарыялаган анда бул учак кыргызстанга буга чейин дагы эки жолу келгени белгиленет булак медиа центр kg унаа мамлекеттик мекемесинин оператору менен ортомчу пара алууга шектелип кармалды Кече 26 апрелде укмк тарабынан кылмыш жаза кодексинин 343-ші кырк 1 беренесинин пара талап кылуу боюнча қаралған кылмыш ишинин алқағында. пара алып жатқан жеринен ички иштер министрлигинин унаа мамлекеттик мекемесинин жалал абад облусу боюнча аймактык башкармалыгынын кызматкери жана ортомчу кармалды унаа мамлекеттик мекемесинин жалал абад облусу боюнча аймактык башкармалыгынын оператору ортомчу аркылуу жалал абад шаарынын тургунунан айдоочунун күбөлүгүн алуу үчүн экзаменди тапшыруу маселесин оң жагына чечип берүү үчүн коркутуу жолу менен акча каражатын талап кылганы аныкталган жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш чараларынын натыйжасында жогорудагы эки жаран пара алып жаткан жеринен кармалды аталган жарандар сузак райондук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди булак сереп kg ички иштер министрлигинин тергөөчүсү акча алып жаткан учурда кармалды бишкекте ички иштер министрлигинин тергөө кызматынын улук тергөөчүсү кармалды бул тууралуу укмкнын маалымат кызматы кабарлады билдирмеге караганда милициянын майору эки жүз миң сом акча алып жаткан жеринен колго түшүрүлгөн тергөөнүн маалыматы боюнча милиция кызматкери ортомчу аркылуу кылмыш иши боюнча куугунтуктоону токтотуу үчүн жарандан төрт миң доллар талап кылган ортомчу дагы шектүү катары кармалган аталган иш укмк менен ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы тарабынан жүргүзүлгөнү айтылды булак спутник kg улуу ата мекендик согуштун ардагерлерине жүз миң сомдон берилет президент садыр жапаров улуу ата мекендик согуштун ардагерлерине бир жолку материалдык жардам көрсөтүү үчүн каражат бөлүү жөнүндө тескемеге кол койду бул тууралуу президенттик аппараттан билдиришти биринчи февралга карата кыргызстандагы улуу ата мекендик согуштун ардагерлеринин жалпы саны жүз жети адамды түзөт тескемеге лайық, 1941 миң тогуз жүз кырк бир бир миң тогуз жүз кырк Улу ата мекендик соғыштың ардагерлерінен төмінгі категорияларына 100 мін со мөлчөмінді бір жолқы материалдық жардам көрсет үшін президенттің іш башқармасына фондынан 10 миллион 807 мін сом бөлүү тапшырылат мындан тышкары тогузунчу майга карата жогоруда аталган категориядагы адамдарга жыйырма миң сом өлчөмүндө жыл сайын кошумча бир жолку акчалай жөлөк пул ошондой эле эсептик көрсөткүчтүн алты эселенген өлчөмүндө жана төрт эселенген бир жолку акчалай жөлөк пулдарды алышат ошто аялына кол көтөргөн жаран тогуз суткага камалды бул тууралуу ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти маалыматка ылайык ош шаардык ички иштер башкармалыгынын сулайман тоо милиция бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан ош шаарына караштуу төлөйкөн айылынын жашоочусу бир миң тогуз жүз сексен биринчи жылы туулган жаран аялына бир нече жолу зомбулук көрсөтүп коркуткандыгына байланыштуу кармалган иликтөө учурунда ал көп жолу мас абалында аялына кол көтөрүп коркутуп зомбулук жасап буга чейин эки ирет эскертүү берилгендиги аныкталды жогорудагыларды эске алып ош шаардык соту тарабынан тогуз суткага камоо боюнча чечим чыкты учурда ал камакта деп жазылат маалыматта булак супер kg